Мен Сакыева Күмүшкан, орус тил мугалими. Менин кесиптешим Каныбек кызы Айдана ушул БОМКА программасынын негизинде проект жазып, ушул проектти утуп чыгып, анан бизге ушундай сонун окуу борборун ачып берди. Уютно, компьютер менен, жаңы ыкмадагы доскалар менен өтөбүз. Балдарга ушул жагы аябай кызыктуу. Ошон үчүн ата энелер дагы баягы акчаларына жалко болбой, балдар билим алыш үчүн ушул жерден аябай группалар көп катышат. Жакын, мектептен чыгып эле окуй коюшат. Түштөн кийин окуса, эртең менен саат 11ге, 10го келе калышат, курсту өтүп, мектепке кирип кетишет. Биздин негизги максат англис тилден жана орус тилден сүйлөө речин өстүрүү. Башка мамлекетке же чет жакка чыкса, балдар эркин сүйлөп кетиш керек да.